Өлкөдө эпидемиологиялык абал оорлошуп, коронавирус илдетин жуктуруп алгандардын саны күн санап өсүүдө. Өкүнүчтүүсү, көпчүлүк бейтаптар бул илдетти кайдан жуктуруп алганын билишпейт. Ошентсе да эс алуучу жерлерде адамдар топтолуп, бет кабуу жок эле жүрүшөт. Аларды четтен күзөтүп турган милицияларды да көрсө болот. Күч түзүмдөрү жарандарды бет кап тагынгыла жана социалдык аралыкты сактагыла деп эскертип жүрүшөт. Милициялар жүрөт, көмөндө базардын ичинде жүрөт, мына паркта жүрөт. Maska tağınğıla, köp çoğulbağıla deyip aytıp atışat. Oların aytkanı tuğra. Maska tağınış gerek, köp çoğulbaş gerek. Bugün çıktık ele biz şu oynat, baldar da oynat da öyle. Birok eçkin bir şey sedeyip ayatat, onlar da aşıp ayatat da öyle. Şu baldar da oynat elbe get utavuz. Gülçöde 50 metre 30 metre milisler turat. Resen oştu görülektim ben alt üstüm öyle. Ben tolka Gülçöden geldim şu bolgoğuna. Эми тартипти сактап атышат эми муну алыстыкта көйбөлө жылгыла дегенде да эми эки жерден көрдүм мага келечектин жанынан. Болгону ушул тартип нормал эле эл көбөйүп атат, азыр кадам жакшы болот эле деп ойлойм. Ош шаарында өзгөчө бал режими алынганы менен дагы деле өзгөчө кырдаал сакталып турат. Шаар тургундары COVID-19 вирусу бар экенине ишенбей, кайдыгер карап, эрежеге баш бербей жатышканын Ош мэриясы билдирет. Мындан улам дүкөн, кафе, барлар 22:00 чейин гана иштесин деген талап коюлган. Алда аткарылбай жаткандыгы үчүн эл топтолгон жерлерде милиция кызматкерлери түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Бизде шаардагы шаар айланасында блокпосттордо дагы күчөтүлдү. Күчөтүлдү дегенибиз эми таптакыр эле шаарга киргизип же чыгарбай койду деген сөз эмес. Болгону түшүндүрүү иштери, маска так, негизсиз шаарга кирбе, эми тосуп койбойт, бирок ошондой түшүндүрүү иштери күчөтүлгөн режимде алып барылып атат. Коронавирус Кыргызстанга келген күндөн баштап укук коргоо органдары күчөтүлгөн тартипте иштөөгө өткөн. Күн сайын түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, базарларда жана тамактануучу жайларга рейд жүргүзүүдө. Азыр эскертүү берип, талапты аткарбаган ишканаларды 14 күнгө жаап жатабыз. Эгер абал курчуп кетсе, талапты аткарбаган жарандар мыйзам чегинде жооп берет, дейт Ош шаардык мэриясы. Булар күчөп элдер санитар талаптарды аткарбаган болсо, эскертүүсүз мыйзам чегинде чаралар көрүлүп, сайым станция тарабынан ошондой эле өзүнүн мыйзамдар тарабынан чаралар көрүлөт. Ошол ушул күнгө чейин күчөтүлгөн тартипте иштеп келатабыз. Эч айырмасы жок. 18 марттан 25 июнга чейинки аралыкта коронавируска Ош шаарынан 453 адам кабылып, алардын ичинен 7 бейтап каза болгон. Бул илдетке кабылгандар бүгүн эң жогорку көрсөткүчкө 228 жетти. Мэриядан билдиргенде, эгер оору күч алса, шаарда тартип дагы да күчөтүлөт. Блокпосттор коюлбаса да шаарга кирип чыгууга чектөөлөр киргизилет. Зиягүл Болот кызы, Азамат Кубатбек уулу, ТМЖ жаңылыктары.